Bucakka gartenzelerin ekkenmiz, bu gartenzeler hem kımmat güllerge kiredi. Jaştayınan güldün türüne kızıkkan Arstanba Baylı'nın turgunu Barno Jalalova alğaçında üyünün bir bölmesine çakan bolso da güldürdü östürüp gelçü. Bargan sayının anın sanın güvüytüp satuğa da çıxarıp jürgün. Mınday jol menen girişe tavuğusun tüşüngün ayım ötkön jıldın jaz ayında kün özkana turguzgan. Manau poluçkemde minte gül bar. Бул полкамда миңден ашуун гүл бар. Булардын баарына геран эктим. Бул дайыма гүлдөп турат. Парникке эккенме 2 ай гана болду. 2 айда жетилет экен. Ал эми бул гүлдөр эң кымбат гүлдөр, бирок суукка жакшы туруштук бербейт экен. Күнөскананы курганыбызга 1 жыл болду. Биринчи кышты эм көрүп атабыз. Азыр бул жерде миңден ашуун гүлдүн түрү болсо, жалпы 4000дей көчөт бар. Алардын ар бирин аздектеп кароодо ишкарайым өзү жетишет. Ал үчүн ар кандай окууларда да катышып турат. Ал эми гүлдүн уруктарын көбүнчөсү Россиядан алдырат. Турпааларына биогумус койгонмун, мына бул таалары толуу биогумус. Топурактарына биогумус койгонмун. Биогумус гүлдөрдү жеп коёт экен деп ойлодум эле. Бирок андай эмес экен. Жалбырагы саргайып калса, пияздын суусунан чачабыз. Топурактарын бир жылда алмаштырып турабыз. Бул күнөскананы курууга кеткен каражат 200 миңден ашкан. Деген менен бир эле жаз айында анын жарым акчасын тапканын айткан каарманыбыз. Бул күнөскана үй бүлө үчүн кирешелүү тармак экенин айтат. Дахот жакшы болду. Бул жерде пайда жакшы болду. Жазда 70 миңге парник саттык. Андан кийин 20 миңге саттык. Бул парник тиксе жакшы киреше экен. Бизге окшогон аялдар үчүн даяр иш экен. Bizi şaraitlerge, bizi ayarlarga tayyar iş eken. Satu jağınan alganda Barna Jalalova kardar izdep da oturbayt. Antkeni aluuçulardın katarı kalın. Güldür bolso Jalalabad oblusunun aymağınan aşpayt. Janglay Bolotbekova, Çıngız Abdıkadırov, Bazar Korgon rayonu.